Борбору кичинекей акылман ирими, иримдин жетекчиси Кенжеева Аида Алымбековна. Саламатсыңарбы кичинекей акылмандар? Бүгүнкү сабакта биз 10го чейинки сандарды кошуп жана кемитүүнү эсибизге салабыз. Барыңар билесиңерби? Асманда бир гана күн бар. Аларда бирден гана куйрук болот, Эми сен ойлончу. Бирөө болгон дагы эмнелер бар? Балким үйдө, жалгыздан, же эшикте, же адамдын өзүндө эмнелер? Бирге нөлдү кошсо бир болот экен, нөлгө бирди кошсо бир болот экен. Ал эми бул кайсы сан? Туура, 2 саны. Бул балада 2 кулагы бар экен, көрдүңөрбү? Анан дагы 2 тиши көрүнүп турат экен. Көз айнегинин 2 айнеги бар экен. 2 көзү бар экен. Дагы 2 эмнеси бар экен? 2 беттери бар экен, Азамат. Бирге бирди кошсо 2 болот, 2ге нөлдү кошсо 2 болот, нөлгө 2-ни кошсо 2 болот. Менен чогуу айт. Бул 3 саны. Туура тааныдың, Азамат. Балдар, канчага кошсо 3 болот? Карабай туруп айтчы. Азамат, 1ге 2-ни кошсо, 2ге 1-ди кошсо, же 0гө 3-тү кошсо, же 3гө 0-дү кошсо 3 болот. Кайсы сан? 4 саны, Азамат. Кел менен чогуу айтасың. 1ге 3-тү кошсо 4 болот, 0гө 4-тү кошсо 4 болот, 3гө 1-ди кошсо 4 болот, 2ге 2-ни кошсо 4 болот, 4гө 0-дү кошсо 4 болот. Кийинки сан 5 саны. Менен чогуу айтчы гана. 1ге 4-тү кошсо 5 болот экен. Эстеп кал. 4гө 1-ди кошсо 5 болот. 2ге 3-тү кошсо 5 болот. Жана 3гө 2-ни кошсо 5 болот. 0гө 5-ти кошсо 5 болот. 5ге 0-дү кошсо 5 болот. Эми видеону паузага коюп туруп, телефонду карабай туруп, айтчы кайсы санга кайсы санды кошсо 5 болот. Кийинки сан 6 саны. 1ге 5-ти кошсо 6 болот. 5ге 1-ди кошсо 6 болот. 4гө 2-ни кошсо 6 болот. 2ге 4-тү кошсо 6 болот. Балдар, бул жерде 2 кошу 3 жана 3 кошу 2 деген туура эмес жазылып калган. Ага көңүл бурбай эле койгула. Үстүңкү 4 мисалды эстеп калгыла дагы. 3гө 3-тү кошсо дагы 6 болот. Аны да эстеп калгыла. Видеону паузага коюп туруп, көзүңөрдү жумуп айтып көрүлөчү. Кайсы санга кайсы санды кошсо 6 болот. Кийинки сан 7. Менен чогуу айтабыз. 1ге 6-ны кошсо 7 болот. 6га 1-ди кошсо 7 болот. 2ге 5-ти кошсо 7 болот. 5ге 2-ни кошсо 7 болот. 3гө 4-тү кошсо 7 болот. 4гө 3-тү кошсо 7 болот. Жана 0гө 7-ни кошсо 7 болот. Эми видеону паузага коюп туруп, жакшылап бир карап алып туруп айтып көр. Саныбыз 8 саны. Кана, кайсы санга кайсы санды кошсо 8 болот экен? Баарын окуп чык. Окугандан кийин видеону паузага коюп туруп айтып көр. Кийинки сан болсо 9 саны. 1ге 8-ди кошсо 9 болот. Ал эми 8ге кайра 1-ди кошсо 9 болот. 2ге 7-ни кошсо 9 болот. 7ге кайра 2-ни кошсо 9 болот. 6га канчаны кошсо 9 болот? Азамат. 3гө канчаны кошсо 9 болот?
4-кө канчаны кошсо 9 болот? 5-ке канчаны кошсо 9 болот? Видеону паузага коюп тур, көзүңдү жумуп, көргөнүңдү элестетип туруп, кайсы санга кайсы санды кошсо 9 болот экенин айт. Кийинки сан 10 саны. Баарыбыз билебиз 10 санын, 1 менен 0 жетелешип ойноп жүрүшөт, көрдүңөрбү? 1-ге 9-ду кошсок 10 болот. 9-га 1-ди кошсок 10 болот. Мени менен чогуу айт. 2-ден 2-ге 8-ди кошсо 10 болот. 8-ге 2-ни кошсо 10 болот. 5-ке 5-ди кошсо 10 болот. 2-ге 8-ди кошсо 10 болот. 3-кө 7-ни кошсо 10 болот. 7-ге 3-дү кошсо 10 болот. 4-кө 6-ны кошсо 10 болот. 6-га 4-дү кошсо 10 болот. Видеону паузага коюп туруп, көзүңдү жумуп туруп, кайра кайталачы. Кайсы санга кайсыны кошсо 10 болот. Азаматсың кичинекей акылманым. Эми кемитүүлөрдү эсибизге салалы. 10дон 5-ти алса канча болот эле? 10дон 2-ни алса канча болот? 10дон 7-ни алса канча болот? 10дон 1, 10дон 4 алса канча болот? Эстедиңби? Эми кийинки 9-дан 4 алса канча болот? 9-дан 2-ни алса канча болот? 9-дан 7-ни алса канча болот? 9-дан 3-дү алса канча болот? 9-дан 6-ны алса канча болот? Жетишпей калсаң, видеону паузага коюп туруп, айтып көр канча болот экен. 8-ден 3-дү алса канча? 8-ден 5-ди алып салса канча? 8-ден 4-дү алып салса канча? 8-ден 1-ди эле алып салса канча? 8-ден 6-ны алса канча? Азамат. Тапшырма. Жогоруда берилген кемитүүлөрдү дептериңе көчүрүп жаз. Аларды аткар. Экинчи тапшырма. 3-төн 10-го чейинки сандардын ромашкаларын жаса. Аларды боё. 3 санынын ромашкасын жасайсың. Анан 4-түкүн, 5-тикин, ошентип 10 санына чейин ромашкаларды жасап, жакшынакай ак калтырбай, сызыктан чыгарбай жакшынакай боё. Тапшырма болсо 6, 7, 8, 9, 10 сандарынын ромашкаларын жаттап, видеого тартып жибересиң. Мисалы, 6-нын ромашкасы кандай, 3-кө 3-тү кошсо 6 болот, 4-кө 2-ни кошсо 6 болот деп жаттайсыңар, баардыгын жаттап туруп, анан айтып бересиңер. Кийинки келаткан экинчи күнгө чейин видеону жөнөткүлө.